Менин атым Эрмамат Эргешев, Кыргызстан Ислам Университетинин гуманитардык билимдер факультетинин деканы. Бул STEM боюнча иш-чара мага дин сферасындагы адамдарга мүмкүн болушунча ушул технологиялык жактан, жаңылануу жактан, инновация жактан, өнүгүү жактан кандай салым кошууга мүмкүнчүлүктөр бар экен деген. Илимдин технология багыты менен динди кантип айкалыштыра алабыз? Ошол жөнүндө жакшы идеяларды берди. Бүгүнкү өтүп жаткан талкуунун жыйынтыгында мен мындай ойго келдим негизи. Илим, анан технология, ошондой эле так илимдер, дин илимдери ушул сферада жүргөн адамдардын бири-биринин толук кандуу тааныбагандыгын көрдүм. Бул иш-чаралардын мисалы үчүн бир күндүк убакытка эмес, мүмкүн болушунча көбүрөөк убакытка уюштуруп, анан ошол эле учурда дин сферасында, дин чөйрөсүндөгү адамдар менен так илим чөйрөсүндө жүргөн адамдарды бири-бири менен айкалыштырып, тааныштырып, чогуу бир иш алып барганга үндөй турган жакшы программаларды чыкса деп сунуштамакмын. Себеп дегенде мен бүгүнкү иш-чарадан алган маалыматымды өзүмдүн коллективге жеткиргенде деле толук кандуу бул жердеги атмосфераны алып барбай калышым мүмкүн. Ошондуктан бул атмосферанын башка чөйрөлөрдө, башка жактарда улантылышын каалайт элем. Бүгүнкү уюштуруучуларга терең ыраазычылык билдирем. Мындай иш-чаралардын дагы көп-көп болушун каалайт элем. Анан биз бири-бирибиз менен байланыштарыбызды, контакттарыбызды алдык. Мындан ары чогуу иштешебиз деген ойдомун.